Ассалому алейкум, жүз көрсүлөр. Манас району Жайылган айылына келдим. Орто көчө экен бул. Орто көчөдө мынакей жаамат эртеңкиге деп Ноорузга даярданып аткан кези. Ушу даярдыктарды тартайык. Аке эжелерди сүйлөтөбүз бир сире. Орто көчө деп айтсаңар. Сүмөлөк тарткан. Мына коноктор келип атат буюрса. Ама ошол жерде эшиктин артына коюп кой. Көчө өткүзөт да же бир үйбү? Жок, көчө. Көчө, э? Саламатсыздарбы? Сүмөлөк, сүмөлөк. Кандайсыздар? Сүйлөп, сүйлөп коюңуздар, сүйлөп, сүйлөп. Кандайсыңар? Буюрса. Карьера сүйлөсүн. Абем сүйлөсүн, абем сүйлөсүн. Ойлонуп туруңуздар анда. Сүмөлөк бышырып атат. Апалар, эжелер. Нооруз майрамыбыз куттуу болсун. Эмки жылы, кудай кааласа, Нооруз майрамына аман эсен жетейик. Жылдан жылга, айдан айга аман эсен болоюк. Балдардын жакшылыгын көрөйүк. Баарыбизге Кудай ден соолук берсин. Баарыбизге Кудай бакубат өмүр берсин, ыйман берсин. Ошол менин айтарым. Кыргыз элибизде ушул Нооруз майрамы улана берсин. Улана берсин. Эл аман, журт аман, падышабыз аман. Элибизде тынччылык, токчулук, молчулук болсун. Ушул майрамыбыз жылдан жылга улана берип, айылыбыз көбөйүп, Нооруз майрам жакшылыктын майрамы боло берсин. Биздики жакшы эле. Камыр салышып атат. Бул кыргыздардын Таластыктардын Күлчатайы деп коебузбу, беш бармагы. Таластыктардын Күлчатайы. Таластын Күлчатайы. Нооруздан ноорузга жете берейик. Эл журтубузга тынчтык берсин Алла. Элибизде токчулук болсун, молчулук болсун, ынтымак болсун, Ыйманыбыз толук болсун. Тынчтык болсун айтар. Телевидение үйгө кирип аксакалдар сүйлөшүп, кемпирлер. Азыр бир сире бүтүрүп алайык. Анан өзүң да кошо тамака бересиң. Апалар. Кыргыз элине тынчтык берсин, молчулук берсин, элибиз журтубузда тынчтык болуп, эли жубан эсен, төрт көзчүгө Кудайым жеткирсин, эл көрсүн, көп көрсүн, көп ичинде баарыбызды Кудайым жалгасын. Айтканыбыз келсин. Кыргыз аман болсун, кыргыздарыбыз көбөйө берсин, той боло берсин, Ноорузубуз байрамы кут болсун, бала чакабыз бактылуу болсун, эне аталары ыймандуу карыялардан болсун, балдардын жакшылыгын көрүп, эл журтубуз аман эсен, Кудай падышабызга тынчтык берсин, өнүп өссүн кыргыздар, көп болсун, жакшылык болсун. Ушундай элпек балдар көбөйө берсин, э? Ооба, жигиттер көбөйө берсин, келин келе берсин, төл көбөйө берсин, таң көбөйсүн. Үйгө кирейик. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Тартып атат экен. Жакшы тилек айтып койбойсузбу? Жакшы тилек айтып коюңуз. Балаңыз тартып атат экен. Ким сүйлөп коет? Тилек айтып койсун мынакей. Алла эл аман болсун. Элдин ичинде бала чакалар аман болсун. Кудай бизге ыйман берсин. Карыларга ыйман берсин. Жаштарга өмүр берсин айналайын. Рахмат. Нооруз майрамы кут болсун деп. Нооруз майрамы кут болсун. Ийгиликтин жакшылыктын жылы болсун. Сиз да бирдемке айтып коюңуз. Жакшы тилегиңизди айтып коюңуз. Кудай эл журтка тынчтык берсин, бала чака аман болсун. Эмне айталы, иши кылып балдарга өмүр берсин, айланайын. Майрамдарың куттуу болсун, өмүрлөрүң узун болсун, садаган кетейин, аман болсун. Сүйлөп коюңуз сиз да, кудагый, сиз да айтканыңыз келсин. Эмне да деп сүйлөй бериң. Ушуну айтам. Айланып кетейин, көпчүлүк калган баарыңе чоң рахмат. Мынтип баарыбизди орто көчө кантсе жүр. Башыбызды бириктирип. Дасторкон жайып, тоюн өткүзүп аткан күйөөнүн аты? Ахматжан Бегайым. Келечеги кенен болсун, бала чакасы аман болсун, ошонун катарында ойноп күлүп баарыңе Балдардын жакшылыгын көрсүн. Карыяларыбызга ыйман берсин, балдарыбызга акыл эс берсин. Ыйман, туура, айланайын, мейли, рахмат. Ойноп жүрө бергиле, баарыңе узак өмүр. Мындай бияктан туруп, дагы бияка карадык, мындай туруп. Жүргөн балдардын рахматын көргүлө. Айта бериңиз. Эй, Алла. А, сизди. Жок, мыякта ортодо көрүнөт экен, айта бериң, көрүнөт. Сум болуп атыр да. Катуураак. 22-жылкы Нооруз майрамыңыз куттуу болсун, эл журтка тынчтык берсин, кыргыз эли аман эсен болсун, тынчтык болсун, бөлүнбөсүн, жарылбасын. Мындай кандай эмнелер болуп атыр, Кудай ошондон сактасын. Асманыбыз ачык болсун, наныбыз көп болсун дасторкондо. Отурган баарыңарга ден соолук. Эмки жыл 23-Нооруз майрамга төрт көз түгөл бала чакаңар менен. Ай, рахмат, амин. Жакшылыгын көрсүн, келиндериң ыймандуу болсун, акажан экөөңөрдүн өмүрлөрүң узун болсун, дасторконуңарда дайым ушундай нан көп болсун, ден соолугуңар зор болсун. Тияка аксакалдар жака өтөйүн. Аман эсен маш же картая берет экен. Биякта, эй, балам. А, сүйлөйсүзбү? Нооруз майрамыбыз куттуу болсун. Баарыбызга Кудай ден соолук болсун, тынчтык болсун, падышабыз аман болсун. Падышабыз жакшы иштеп атат, ушундан ары дагы жакшы иштесин. Баарынын үйүндө жакшылык болсун, той болсун, келин алгыла, кызыңарды күйөөгө бергиле, дайыма жакшылык болсун. Мына дасторкон дайыма жакшылыкка жайылсын. Бул үйдүн ээси Акажан менен Бегайымга рахмат, өмүрлөрү узун болсун, картайып биздин жашыбызга жетсин. Кудайдын берген жашын жашасын. Келини аман эсен бошонуп алсын. Бирок эми ал салтта баягы элден калган салт, эми ошону салтты эп чын жол улап атат да мына азыркы. Тилек айтып коюңуздар, мына жактан телевидение тартып келди. Телевидение. Тилек, аксакалдар, бирөө тилек айтып коюңуздар. Байке, жакшы сөз сүйлөп, байке, Айдын аксакал сүйлөп койду. Айтып коюң. Комментарийден Мына бир Кудай кааласа, орто көчө Нооруздун милдетин алып, мына жакшынакай кылып иштеп баштады. Мына ушу орто көчөдө отурган балдар, Ноорузуңар куттуу болсун, өмүрүңөр узун болсун, келечекте бала чакаларыңар бактылуу болсун, Кудайым жакшылыктан айтсын, дайыма дасторконуңар береке болсун. Таягеринде түрдү коюп сүйлөп кой. Камераңы сүйлөңүз. Сүйлөп коюңуз. Келе атасы. Кудай Тааламдын жакшылыгын да ушул жерден эле көрүп турсуңар. Жаркыратып, баардыгын жайнатып алдыңарга койду. Эмненин салты? Нооруздун салты деп. Айланайын эл журт, мен мына баарыңардан урумун. Мынаудан дагы мен 10-классты бүтүрүп келгенде бул кичинекей Такбайдын эшигинин алдында жүргөн бала болчу. Ошондо таң калгам. Мына Кудай Таалам мынчалык жакшылыкка алып келгени. Мен көрбөгөн азапты эч ким көрө элек. Бул эч качан көргөн жок, билбейт даже. Ачкачылык бит деген нерсе баягы кумурскадай болчу. Мынандай бала абдан 7-класстан баштап 10-класска чейин окудум Чалдыбарда. Чалдыбардын өзүндө да дал ушундай болдук. Анан эң акырында эмне деп айтам? Агайындарды анда санда жолугабыз. Ушулардын арасынан алдыбыз эле калыппыз. Жамандыктан, баягы ачарчылыктан, тиги будан калгандардан бир беш алтыбыз эле калыппыз. Анда санда жолукканда арман кылам. Чыбыдап окуп ойногон, аз калдык жашка тойбогон, томторуп токтоп калбастан, токтоп калбастан 90го жылдык токтобой деп ушинтип коет. Мына азыр үчүндө биринчи баягы баш кошо турган убагыбыз үчүндө. Чакырттым, мен барсыңбы, амансыңбы, келип кет, бир сөз айтып кет. Мыналар калды, буларды сурап атат. Бирөө кыйшайып калган, бирөө бутунан, бирөө колунан. Жок, Кудайга миң жолу ыраазымын. Мына төрт мүчөм тегиз, аман эсен, бирок башымдан, кулактан алып койгону бар. Калап айттыңыз дебейсизби? Эки сабак. Ким? Эки сабак. Эки сабак. Ошо камера Нияктан эле сынайын. Мына аңлан оны ырса экен, ырса экен. Эки сабак. Bizler görsel. Bizler. Үчтөн карай. Үчтөн карай. Сайран экен. Сиз кайда? Мен экен. Кара кел. Кала балдар, Нооруз майрамыңар куттуу болсун. Алла таалам дайыма жакшылыктын үстүндө жадырап жайнап, аман эсен баарыңар ушундай жакшылыктын үстүндө жадырап жайнап жүргүлө. Кудай таалам баардыгынан берсин, баардыгынан калтырбасын. Жараткан Аллам жалга ар бир нерсесин калтырба. Кудай таалам бере берсин. Allah razı olsun. Эсен апарып салып. Эсен. Айгүл, түшүп атырмын, карап кой. Бүгүн пышырмай күнүбүз. Бул канча убакытта бышат? Бул өзү негизи 12 саат дегенде пышат. Азыр 12 саат. 3-4 саат убакыт болот. Анан сүмөлөгүбүз дайын болот. Негизи Нооруз күнү элге беребиз, эл ооз эт сүмөлөктөн. Бул Нооруз майрамынын биринчи тамагы. Түнү менен бышырат го көбүнчө муну. Негизи кечки эми чоң апаларыбыз түнкүсүн пышырчу экен, эми азыркы жаштар эми күндүз пышырып кечкиге дайын. Жакшы экен. Жакшы. Ар жака да салып кой. Бизге керек болсо салып кой. Ырдабайсыңарбы, ырдабайсыңарбы? Мадина, эрип берсем дейсиңби? Ушундай болгон отуруш күндө эле болот дейсиңби? Бүлдүркөндүн торпосу ушундай тойлор көп болсун. Калп эле болсо кайненем бакты күн билетип койсун. Калп эле болсо кайненем бакты күн билетип койсун. Минген атың кара кер, чапсаң бир чыгат кара тер. Жаш кезекте ойноп ал, акыры тартат кара жер. Коштоп турам. Браво, браво. Жакшы. Жакты барып, жакты. Хронатор жум болсун. Өткөн өмүрүм. Эмнеге чымыр чымыр кагазга болду? Эй! Ушу менен кызык болот, давай беребиз. Давай. Кытайдан келген кыргыз келин. Калганын анан ырдайсыз да. Кымбаттуу, урматтуу, бүгүнкү жайылган элдин эже апаларыбызга, сиңдилерибизге бүгүнкү Нооруздан майрамын куттуктайм. Бүгүнкү Нооруз куттуу болсун, жакшылыктар келсин, берекелүү жылдардан болсун, элде тынчтык болсун. Элде тынчтык болсо, бизде тынчтык болот, Кудай буюрса. Коштоп жиберет. Күлдүрүп атабы? Жайылган айылдын тургандары. Жок, шаңдуу экен негизи, жайылган айылдын тургундары. Алып баруучуну таппай жатсыңар, Бакчыгүл менен жапжакындай алып барып коюшат. Урматтуу жана кымбаттуу. Асманың ачык болсун, айланаң чаңган болсун, өмүрүң узун болсун, өмүрүң кристалдай тунук болсун. Баска тургандар. Баска тургандарга баарыңарга Кульчатайдан салам. Жок, эртеңкиге. Эртеңкиге. Мына эртеңкиге буюрса. Көчөгө жайылган элине. Чучук, мына карта. Кайсы көчө берип атат азыр негизи? Орто көчө. Орто көчө. Ниязалиев ханын көчөсү берип атат азыр. Ушуну общий жайылган келеби? Общий жайылган көчөсү келет. Жакшы экен. Идрисов көчөсүнө өткүзөбүз буюрса. Рахмат, элибиз агай, Закир. Апалар, Нооруз майрамыңыздар кут болсун. Мынакей жакшы орто көчөнүн элдин ниети жакшы экен да, күн да жакшыракка ачылып кетти. Ден соолукта болуңуздар баарыңыздар. Дүйнөдө тынчтык болсун, заманыбыз тынч болсун. Баардыгына ден соолук. Ошол Нооруздан Ноорузга аман эсен жетип жүрөлү. Жакшылык болсун. Жакшылык болсун, ден соолук эмне болсун, тынчтык болсун. Не дейм, эл жакшылык болсун, Нооруздан Ноорузга чейин аман болоюк. Мына күн да жадырап жайнап турат, Нооруз аман эсен өтүп алсын. Эртең буюрса ушу Ноорузду аман эсен орто көчөлүктөр өткөрүп, жакшынакай болуп, анан кийинки Ноорузга чейин аман болоюк. Биздин чоң көч алат эртең буюрса. Бизге өтөт эстафета. Ким ала турган бизди? Мына отуруп алып, жанымда сөз керек анда. Эртең сүмөлөк ала турган аял ушун. Чоң көчөдө. Шайранын аялы Майраш, сен сүйлөп кой. Алдын ала сүйлөп кой. Орто көчөдөгүлөр, Нооруз майрамыңар кут болсун. Баарыбызга тынчтык болсун, ден соолук болсун. Ушундай тойлор көбөйө берсин. Жакшылыктын үстүндө жүрө берейин. Баарыбызга ден соолук, бала чаканын жакшылыгын көрүп, баарыбыз ойноп жүрө берейик. Аман эсен өткүзүп алайык. Эндиги жылы ушул Майраштыкына, Сайрандыкына келет Нооруз. Анан бул буюрса кулчуңду алат. Кашкарлыктар акылдашпайт, өзү эле алып койгон. Ошону уккум келип атат, ошону уккум келип атат. Ким менен акылдашыш керек? Эч кандай акылдашпайт. Собранияга барды да. Жайылган айылында жыл сайын Нооруз өтүп турат, жылкы союлат, тамашасын кылып берет, ынтымактуу эл. Мына Кудай күн ачылып кетти, пейил жакшы элдин. Ушул дайыма төрт көз түгөл кыргыз эли аман болсун, жамааттар аман болсун, той бере берсин, жакшылыктар көбөйө берсин, жамандык болбосун. Жылда бир көчөдөн, бир көчөдөн өткөрүп беребиз. Жамааты менен да. Мына баарыңарды мына Нооруз майрамыңар менен куттуктайбыз. Кыргыз элин, кыргыз журтун мынакей айыл айыл болуп, өзүбүз мурунтан келаткан салткана када салт, жылда бир көчө өзүнүн баягы када салтыбызды, Нооруз милдетин аткарып, мына ынтымакта, мына баарыбыз, мына аксакалдар турат. Ушул көчөнүн аксакалдары. Рахмат ушул балдарга ынтымакта. Жаштарга күч кубат, ушулардын аркасынан баары бүтө берет. Жакшылык болсун, тынччылык болсун.